бирюга кирип калдым. Кирип калсам баягы бала ооруп жатыптыр. Ооруп жатканда эн сразу эле билдим, что ошо кургакчылыктын белгилерин андан сурап алдым да. Андан кийин айттым, эмне барбайсың, уялып атасыңбы дедим. Ай, сага ден соолук керекпи, керек эмеспи? Сени кимден уялып атасың? Эмнеге уялып атасың? Сен сага жашоо керек да, баргының дарылангын деп атам. Ушундай мен түшүнбөйм деги бул элге. Уялып эле анан эл тигинтет, анан минтет дегенге ошону токтотуш керек. Өзүңдүн ден соолугуң үчүн, жашооң үчүн уялганды токтотуп, дарыланып, элге башыңды көтөрүп, ден соолугуң өмүрүңдү узатышың керек да. Эмнеге сен антесиң? Давай баргының деп мен аны алып бардым, фельдшерге алып барып, анын анализин бердирип, аныктап, кургак учугу экенин аныктадык. Аныктагандан кийин ал уже дарыланып, больницага жатты. Эми мен ойлор элем, андан кийин келип кайта элди кыдырып, дагы кургак учук оорусу көбөйүп кетпесин деп маалыматты берип баштадым. Бул деген кургак учук айыгат. Дары ичкенден 2 жумадан кийин эч кандай эме чыкпайт балышкалар деп элге жакшы маалыматтарды берип жатам.